Кадам жайдагы алтын кенинен руданы мыйзамсыз чыгаргандар кармалганын УКМК кабарлады. Майдан айыл аймагынан Ничкесу кенинен алтын руданы мыйзамсыз алып чыгуу тиешеси бар адамдар 2 айга тергөө абагына киргизилди. Жалпысынан тереңдиги 2 метрден 5 метрге чейин, туурасы 3 метрден узундугу 57 метр болгон алтын кенин казылганы аныкталган. Апрель айынан июнь айына чейин өлкөнүн өзгөчө менчиги болуп саналган жер казынасына кол салып, уруксат берүүчү лицензиясы жок туруп, кол өнөрчүлүгү ыкмасы менен иштетүү максатында алтын кендерин өзгөчө ири өлчөмдө жашыруун тартып алышкандыгы такталган. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети белгилейт.